Рамазан ислам дүйнөсүндөгү ыйык айлардын бири. Адамдын руханий жан дүйнөсүн тазарта турган мээримдүүлүктүн, кечиримдүүлүктүн жана кайрымдуулук сыяктуу жакшы сапаттарды ойготот. Андыктан бул күндөрү муктаждарга кайрымдуулук иштерин жасоо менен башкалардын ырыскысына себеп болгондордон оочубуз куру эмес. Баяман Баатыр базардын жетекчилиги тарабынан Кадамжай районунун аймагында 70 аз камсыз болгон ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектери жана көп балалуу үй бүлөлөргө азык-түлүктөр таркатылды. Бүгүнкү жардамда райондун аймагынан бардык айыл өкмөттөн 4-5ден кыйналган аз камсыз болгон үй бүлөлөр келди. Жалпысынан 65 жаранга ошол азык-түлүк продуктылары жардам катары берилди. Бир айлык жете турган продуктасы, макарон, шириндиктери, порошок, самын, айна, бул жерде томат, туз, чай, сахар. Үйгө керектелүүчү продуктылар. Азык-түлүктөр үй бүлөлөрдүн бир апталык керектөөсүнө жарап берет. Мында суу, май, уун жана башка азыктар, каражаттар бар. Кайрымдуулук жардамды берген Баяман Баатыр базардын өкүлү башкаларга да үлгү болсун. Элибизде кайрымдуу инсандар көбөйсүн деген максатта жыл сайын салтка айланган иш-чара деп белгиледи. Мындан тышкары райондун аймагындагы социалдык, спорттук жана башка маселелерде базар администрациясы тарабынан үзгүлтүксүз колдоолор берилип келет. Соопчулук бизден бир аз болсо дагы ушу Баяман Баатыр базарынын атынан бир аз болсо дагы жардам элге кичине болсо дагы ушу көмөк көрсөтүш, мотивация бериш башка инсандарга дагы. Бизде моралдык дагы, социалдык баардыгын бирге алып кеткенге аракет кылып атабыз. Кудайдын куттуу күнүндө ушундай улук Рамазан айында жардам берген Сюта үй бүлөсүнө кут береке алганы алтын болсун. Ар дайым дасторкону мол, бардан бакыбат жашоо каалайбыз. Кыргызстан айынан болобуз, көп балалуу эмеге чакырыштылар. Аллах ыраазы болсун, жардам бергендерге максаттарына жетсин. Жеке ишкер Сюита Ахматова мындан тышкары Баткен облусунда жогорку кеңештин төрагасынын алдында түзүлгөн аялдардын балдарынын укуктары жана гендердик теңчилик боюнча кеңештин мүчөсү катары иш алып барат. Бүгүнкү кайрымдуулук жардам үчүн райондун акими тарабынан ыраазычылык айтылды.